Менин атым Акматов Абдыманап. Келечек кооперативин интернеттен, Ютубтан көрүп отуруп, жаңылыктарды ошондо көрүп калдым. Мен биринчи көргөндө эле кызыгуу пайда болду менде. Андан кийин бул офисине келип, кайрылып көрүүнү чечтим. Мен 2 430 000ге тургам, 607 500 сом акча төктүм башталгыч эмесине, төлөмүнө. Мага бул жердин башчысы Эламан менен сүйлөшкөнүмдө, ал 6 айга чейин гарантия берген, а мага ровно 4 айда чалышты, очередиңиз келди деп. Үйдү мен өзүм могул бешинчи микрорайондон таптым. Ошол район өзү мага жагат болчу. Үйдү да өзүм издеп таптым. Жаккан үйдү келип, бул жердеги могу Келечектин сотрудниктерине айттым, Эламанга көргөздүк, өзүбүз жактырдык дедик, баасы дагы туура келди. Бул ишканадагылар бизге макулдук беришти алгыла деп. Үйдү ошол бешинчи микрорайондон, 10-домдон алдым. Доллар менен санаганда 28 000 доллар болду. Оформленияны мен өзүмдүн атыма болду. Оформление бир бүгүн эле болду. Мага бешинчи күнү обедте чалышкан, понедельник оформленияга даярданыңыз деп, үйдү тапкандан кийинчи. Суббота, воскресенье иштегенине байланыштуу бүгүн оформление кылдык. Бүгүн эртең менен саат 9да келгем, уже үйдүн документи азыр обедтен кийин алдым колумда. Техпаспорт полный оформление болуп бүттү. Үй алам деген биздин жарандарыбызга: Келечек кооперативине келиңиздер, ишенип ала бериңиздер. Бул жерде алдоо деген нерсе болбойт, эч кандай тааныш билиш, андай махинация деген нерсе жок. Түзмө түз эле байланышабыз, бүт баары юридический, ушул биздин мыйзамдын чегинде аткарылат баары.